Саламатсыздарбы, биздин каналга кош келипсиздер. Бүгүн биз үй шартында даярдалуучу тортту көрсөтүп беребиз. Керек болуучу азыктар: сгущенка, сметана, ванилин, ушулар керек болот. Сметананы куюп алабыз идишибизге, сгущенный молокону кошуп алабыз, бир кашык ванилин кошобуз. Лопатка менен акырын акырын аралаштырабыз. Холодильникке 15 мүнөткө коюп турабыз. Кремибиз даяр болду. Алдыңкы видеобузда панкейктин даярдалышын көрсөткөнбүз. Биз эми кремибизди сүртүп алабыз. Бир кашыктан коюп сүртүп алабыз. Өзүңүздөр каалагандай кылып кооздосоңуздар болот. Биз майдаланган печеньяны жанына сүртүп алабыз. Тортубуз даяр болду. Бир саатка холодильникке коебуз. Тортубуз холодильникте бир саат турду. Үй шартында даярдалган тортубуз, панкейктен даярдалган тортубуз даяр болду. Биз биринчи жолу даярдап жатабыз панкейктен. Алдын бисквиттен даярдачу элек. Сиздер да даярдап көрүңүздөр. Биздин каналга кошулуңуздар. Саламатта калыңыздар.